кими өздөр баштайбыз? Ылырды биринчи жолу ырдап атабыз. Ырдап атабыз да, анан кийин ошон үчүн кичине толкунданып атабыз. Келиңиздер анда. Убалы, чогуу. Кичине башкача болуп өзгөрүп калса керек. Ырдап көрөлү. Кайдагы бир сөздөр азгырып, көңүлдөрдү койдум аз кылып, өзүмдү өзүм таанбай турам. Турмуш өз эле жолун көрсөтүп, экөөбүздү койдук аз кылып. Ажырасак сага да мага, түгөй болор бир жан табылар. Ойлоп көрсөң ушул адамга, бизди жандын эмне кереги, кереги? Жүрөгүндө эски тагы бар. Үйүбүзгө бакыт кондуруп, жылыта албай аны тоңдуруп, сабырыбыз такыр түгөнүп, тепселеп аны көңүл бөлбөдүп, жакшы күндөр турса кол сунуп. Ажырасак сага да мага, түгөй болор бир жан табылар. Ойлоп көрсөм ошол адамга, бизди жандын эмне кереги, кереги? Жүрөгүндө эски тагы бар, жүрөгүндө эски тагы бар. Азамат, сиз күнүңүздөргө береке. Сурооум бар эле. Экинчи аял бол деп, аялым бол деп, бол десе сиз макул болот белеңиз дейт. 778 абонентти жөнөткөн экен. 778 абонентти мен экинчи аял болгонго макул эмесмин. Саламатсызбы дейт кыз Сайкал эже, ишиңизге ийгилик. Мажит мырзанын ырларынан бирди жандуу үн менен ырдап бердиңиз, сураныч дейт. 998 абонентти ырдап берейин. Байкемдин мен өзүм жакшы көргөн ырым Сауле деген чыгармасы. Ошол ырын ырдап берейин. Чогуу тыңдайбыз. Эс алып беш таш таластан, кел атып жолдон адашкан. Тагдырлар болуп кайчылаш, жолуктум мага тараздан. Керемет көзү дедим, көзү дедим, дароле өзү дедим, өзү дедим. Сүйлөсө көкөлөтөт көңүлүмда, бал ширин сөзү дедим, сөзү дедим. Казак кыз аты Сауле, мойнунда калы бар эле. Ак окшош кызды таппай жүрүм, тандап тандап дагы эле. Күлгөнү көркөм жаз эле, жүнөзү жибек таз эле. Байгана ана ызгача бир жан эле. Сөзүн кичине билбей калдым. Эң сонун. Азыркы учурда Мажит мырза кайсыл жакта? Байкем үйдө. Чыгармачылык менен алып турушат. Чыгармачылык үйдүн стройка деген чыгармачылык бар ошо. Анан бүтөйүн деп калдыбы? Бүтөйүн деп калышты окшойт. Буюрса аш аз калды. Дагы бир билдирүү бар экен. Айка аттуу замандашыбыз жөнөткөн Зарлык мырза дейт, өнүңүзгө береке, бактылуу бол деп жөнөткөн экен. Чоң рахмат. Ардактуу замандаштар, сиздер Марал шоу программасын угуп жатасыздар. Бүгүн кыз Айкал Кабылова жана Зарлык Камбаралиев студиябыздын коногу. Кызыккан суроолорду узатсаңыз болот. Кайсыл телефон аркылуу десеңиздер 0709-68-06-06. Анан китеп сенин кооз бакчаң деп коет экен да, акыркы жылы кайсыл китепти окудуңуздар эле? Беш китеп аталышы менен. Беш китеп, мен школда да окуган эмесмин, койдум. Китеп текчесин демек. Мен акыркы жолу ушул Чыныгы мусулман айым дегенди окугам, ошону эле билем. Бир башка анан тээ школдо окуйм. Мен китеп көп окубайм. Окуйун деп эле аракет кылам, бирок бошобой үйдө деген Альфия деген такыр китеп окутпайт. Жанагы сөз жакшы сүйдөтпөйт, оозунчу алып турат. Анан бирдекени кармасаң колуңан талаша берет кызың, ошон үчүн баягы окуганга жетише алган жокмун чын. Беш китепти баягы чынын айткан эле жакшы го дейм. Бир китеп эле экен. Сизде Зарлык мырза,
Мен окуйт. А, 5 китепти атайбыз анда. Жок, 5 китеп эмес. Ага да жетпейби? Негизи суроо берилгенде эле эсептеп баштадым да, качан окудум эле депчи. Мен эми 5 китепке жетпейт экен, мен көбүнчө мындай чыгармаларды окуган жокмун акыркы жолу. Акыркы жолу Бердибек Жамгырчиев деген биздин акын байке аябай сонун жазат. Сиздер деле билсеңиздер, ошол байкенин китебин окуп ичинен поэзиясын окуп чыккан. Аябай таасир алгам да. Ал эми бизде угарманыбыз бар экен, кабыл алабыз. Саламатсызбы? Атыңыз ким болот? Менин атым Максат болот. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Сарылык, мен сени аябай жакшы тааныйм. 2012-ден бери тааныштык экөөбүз. Бирок 1 жыл тааныш болгонбуз да анан. Сен ошол кезде эмнеси айтчумун эле, сен бир жакшы кыргызга бир керебе жаранын мыкты ырчыларынын бириси болосуң депчи. Анысы мындай, ошону азыр сени карап отуруп бир нерсени эстедим да. Мирбек Атабековсун, сен жана мен эми ырдачың эле. Узат болсо ошону ырдатып койбойсуң. Мен азыр аябай толкунданып кеттим, сен кайсыл Максат байкол экенди элестетип кеттим да. Анан ал ырдын сөзүн азыр карап көрүшүңүз керек экен, э? Кийинки эмеде ырдап койдум. Мен Чиковду окучумун да. Таныдыңызбы? Эстедим. Азыр сөзүн эстеп туруп анан ырдап берейин, мүмкүн болсо. Саламат агабыз. Жана мен деген ырын, э? Ошондо кайсыл жылдар эле? Мен 2011-жылы Муратал Күрөнкеев атындагы музыкалык окуу жагы тапшыргам, анан бүттүңүз беле? Ооба, бүткөм. Ошол 2012-2013 жылдары болуш керек эле. Чыгармачылыгыңызда канчалар бар? Чыгармачылыкта негизи ырдап чыгам деп аракет кылганыма ушул эле жылды айта алам, эсептей алам. Сайкал өзү деле экөөбүз жаңы таанышканда айтып калчу, мен көп нерседен үмүттү мындай үзүп койгон адамдай болуп жүрчүмүн да, болбойт депчи. Болбойт эле мындай наалуу эле кечкечи, эмеки альбом болбойт депчи. Эми ырларды жаздырып көргөм, буга чейин ырларды жаздырып аракет кылып көргөм, анан баягы жеңил ойлоп койгон окшойм да, жеңил ойлоном. Бир ыр жазганда эле ушундай бир кетип калат деп ойлосом керек да, эми азыр мурдагы ой жүгүртүү боюнчачы. Анан 1-2 жолу клип тартып көрдүм. Азыркы чыгарган акыркы биздин ырыбыздай деңгээлде эмес болчу, бирок чын жүрөктөн жазылган эле ыр болчу да. Анан мынчалык ошол ыр жана сайкал айтып өткөндөй мындай кичине алдыга аракет кылганга, дагы алдыга умтулганга бир жакшы бир таасирин берди. Ошондон кийин мен ойлонуп калдым да, иштесе болот экен да депчи. Зарлык өзүнүн үмүтүн үзбөй, менин үмүтүмдү кошо үзүп салган да, болбойт баары деп салса эле анан болбойт экен деп аягы болуп азыр уже айтып атышым болот кылсам болот деп атып эле. Жакшы, угарманыбыз бар экен азыр. Кутмандуу кечиңиз менен. 608 абоненти, саламатсызбы? Кутман кечиңер менен бир болсун. Саламатсыңарбы? Кысакал, өнүмө береке, талантыңар таазим. Менин атым Лона, Бишкек шаарынан чалып атам. Рахмат. Карап берсеңиз сонун болмок, кечине бир күлүп алалы деп мен сени сайынан кетип калгам. Пародияны мурун аткарчу элем, азыр аткарсам деле анча окшошпойт, ошондуктан да пародияны токтотуп койгом. Кечирип койсун ушул суроо. Чоң рахмат. Эмне себептен токтотуп койдуңуз? Анткени баары бир окшошпой калат экен да, уже голос өзгөрөт экен да башка тарапка, бир нукка. А мурун болсо кичинекей кезимде тияка чөйсөң бияка чөйөт, бияка чөйсөң бияка чөйлөрчү да. Азыр андай үн болбой калган, сайкалдын үнү чындык сайкалдын үнү болуп калган азыр. Тапталып калды деп эсиңизби? Бир билдирүүнү окуп өтөйүн, э? 549 абоненти Зарлык Байке кандайсыз дейт, арман кыз деген ырыңызды жандуу үн менен аткарып бериңизчи, суранабыз дейт. Саламатсызбы? Мен ырдап коелу. Ырдап коюңуз келет. Ооба. Суранышып атат бул жакта угармандарыбыз. Бир куплетин ырдап берейин анда. Билбейм кайдан сага жолуктум. Көрүп эле сен деп уктум. Ашык кылып койчу заматта. Сүйүү деген ору менен мени оруттум. Арман, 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 арман кыз, сен да жалгыз
sen dep men jalgız şerik bolup ötsök ömürdön ödür elem ay hiç bir armansız arman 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 kız hey arman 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 kız Petra программабыз улантабыз ардактуу замандаштар 0709-6806-06 сандары кызмат кылууда сиз көрүп атсаңыз же угуп жатсаңыз анда байланышка чыгыңыз бүгүн студиябыздын коногу Кысайка Алкабылова жана Зарлык Камбаралиев анан азыр абдан эле социалдык тармактарда жакшы эле отурасыздар э байма бай баардык эле инсандар азыркы учурда ошол жакты эле карап калышпадыбы сизди кесиптешибиз Сагын Эргешов менен көп эле көрүп калат экенбиз сүрөттөрдөн муну жакшы эле кабыл алыңыз анан кыз жигит деп дагы чыгарышты ушул суроого жооп берип коюңузчу туура зарлык ой зарлык эми зарлык бөтүп кеттик биз эми сагын бүткөн эми зарлык бөткөн тамаша сагын менен мен сагын айылдан келгенде 6 жыл мурун сагын айылдан келген өзгөндөн бул жака анан ошол моментте тайэнем менен тайэнем филармонияда ырдаган болчу да ал жерде алып баруучу болчу айылдан келген маалында эле ушундай күчтүү бала болчу да анан жолугуп сүйлөшүп ошол жерде отуруп сүйлөшүп калганбыз анан кийин ооба сагын жакшы эле сүйүү катарын айтып жүрдү ошол бир жыл бою а баягы өзү деле айтып калат да айылдан келген бала болгонум үчүнбү баягы тартына берчүмүн депчи бирок баягы менде андай сезимде жок болчу да андай бир балалык менен эй деп чаап ойноп эле анан байкуш ошол эмеме эле калып кеттик да экөөбүз тең элечи анан азыр 6 жылдан бери доспуз баягы күнүгө чалышабыз чынында саат сайын эмне кылып атасың эмне баягы баардык нерсени экөөбүз баягы чечип эме болуп калганбыз 6 жылдан бери доспуз бизде андай сүйүү болууга мүмкүн эмес да экөөбүзгөчү баягы өзү да айтып калат да сен менен жарым саат да жашай албайм депчи дагы бир суроо эгерде тарс эле туруп эле колуңузду сурап калса эмне кыласыз сагын эмне кылайын зарлыкты милициясы жок чечип алып алайын сен эмне болосуң анда сагындабы тамаша тарс эле туруп колумду сурап калса жок дейм анткени эмне себептен менде чынында баягы кыпындай да бир чувство болуш керек да ал адамгакөрбөйсүзбү жок андай ойдо болгон эмес чынында баягы баягы жакын жүргөндөрүбүз билет биздин кандай сүйлөшкөнүбүздүчү бири бирибиздин башыбызга чаап дагы деле баягы ошол нерсе бизди эметпек да анан баягы эме өзү баягы сагын өзү эме да мындай бир жерлерде жүрсөк мынтип колу мынтип басып алат мындай эме деген жок да андачы баягы эй биякта элдер бар дегенчи тартынып ооба баарыбыз мындай да подружкам да болсо жанында ал экөөбүзгө тең асып алат да жүрө берет ушинтип баягы биз менин досум да анан кийин элдер ошол нерсени туура эмес көрөт да мынтип мен деле байкабай калам тиги колун көрсө эй туура ал деп анан айтып калам азыр ошондой бир шумдуктуу эмелер чыгып атыптыр анан сүрөттөргө дагы атайын түшөсүздөрбү ошентип кыз жигит катары жок андай деле эмес атайын деле чүккөн эмесмин мен ал жерде бир көйнөктү жарнама кылыш керек болуп эле чыгып мени тартып кой деген магачы анан өзү туруп эй келим мондай кылып сүрткүчөбүз деп эле баягы ойдо деле жок болчу тетиң карасаң деп аткан жерде эле тартып коюптур да анан кийин басып баратсак эле анан эжем тартып койду эжем бар болчу жанымда ал эжем менен деле жакшы дос анан ага деле колдун асып ушинтип эле жүрө берет да андай эч бир жаман ою жок сагындай бала аз болуш керек деп ойлойм баягы жакшы кыз жолукса экен деп тилейм мен ичим менчи баягы ар дайым айтам эми сендей жакшы балага жакшы кыз жолугуш керек мондай кыз жолугуш керек тигиндей мындай деп эле айтып отурам анан мына эме деле билсе керек айпери деле биздин отношения кандай экен унчукпай билем зарлык мырза сиздин оюңуз кандай сагын экөөн мен жүргөндө деп сагын экөө 6 жылдан бери сүйлөшөт эми мен чынында сагын дагы досум начар турбайсыңбы Сайкал дагы менин досум анан мен дагы түшүнөм да азыр буну айтып баарын түшүндүрүп берди го мен ошол нерсени мен деле айтып бермекмин анан толугу менен кошуласыз кыз менен баланын ортосунда достук жок деп ушундай сөздөр болот го мен ал нерсеге такыр кошулбайм кошулбайбыз биздин ортобузда болуп эле келатат дагы деле боло берет деп ойлойм да бул Сайкал башкаларга мисалы аябай назик кыз көрүнүшү мүмкүн бизге деле башында назик болчу азыр бир аз аралашып
Өзүм да беш эркектин арасында өскөнгө эркектей да мен өзүм жана буларга жагат да андаймын. Андай, кээ бир кыздарга мисалы ичиңдеги нерсени баягы кенен жеткире албайсың да. А буга мен мисалы жанымда башка бир дос, дос балдарымдай сүйлөгөндө эле сүйлөп, дос балдарыма айткан нерсени эле айтып жүрөм. Бул айт кээде баягы кызсың да назиксиң, анан булар бирдеке десе тарынып калсам артыма чаап эй жана андай эле сайкал болчу деп козгот да. Баягы уже бири бирибизге көнүп эле бир туугандай болуп калдык баарыбызда. Сагын, зарлык ушулардын отношениябыз баарыбызга бир бирдей эле окшош. Балким баягы зарлык менен баягы студиянын ичинде иштегенге гана көп сүрөт киргизбеген үчүн балким ошондой деп ойлошоттур да. Аны да жакында көрүп калат окшойбуз э, зарлык менен түшкөн сүрөттү. Ооба, эми зарлык менен жүрүндүрө берсеңиздер болот. Билдирүү бар экен, саламатсыздарбы, зарлык сайкал, чыгармачылык, ийгилик, ажырашсак деген ырыңарды дагы бир жубаткарып белгилечи дейт. Жогоруда аткарып өткөн 888 абоненти. Дагы бир абонент дейт. Азыр-азыр. Ассалам алейкум, кандайсыздар? Ишиңиздерге ийгилик, чен ден соолук, узун өмүр, талантыңыздарга таазим. Биз сиздерди жакшы көрөбүз, килегиңиздер сонун болуптур. Ошол ырыңыздын бир куплет ырдап бериңиздерчи, суранычы, рахмат деп. Рахмат. Кийинки келген эсемес бар экен. Ассалам алейкум, кыргыз элим. Ассалам алейкум, маралдын алып баруучулары. Ассалам алейкум, коноктор. Кандайсыздар? Жакшы жүрөсүздөрбү дегенсиң. Кийинки билдирүү кысайкал, салам, келечектеги 5 жылга койгон пландарың кандай дейт. Мен микрофонду көтөрүп коесуң ба? Келечектеги 5 жылга дейт. Кадимки мен кудул болуп кеттирсиң. Биз 5 жылга койгон пландарым азыр өтө чоң. Жеке жашоомду алып туруп, мен сандыктын ичине салып койгом дагы 5 жылга биздин зарлык экөөбүз түзгөн. Уланта бериңиз. Айпериге көңүлбайбыз. Айпери ушундай болуп калыптыр. Турачынып коеюн, жакшылап болчу бул. Анан 5 жылга түзгөн пландарым өтө чоң. Буюрса ал нерсени сөз менен айтпай, мен ушул жумуш менен көрсөтөйүн. А сиздикичи, Зарлык мырза? Биз эми эртең эмне болуп кетерин чынында баарыбыз эле. Жок, окуяңызда бар да э? Эми кыял бар. Азыр бир аз кыска эле нерсесин айтайын. Эми чыгармачылыкка ушунча аралашып ырыбыз мисалы бир аз бизди алдыга сүйрөп аткандан кийин ошол чыгармачылык чөйрөдөн эле элестете алам. Дагы бир ырларды жазып жакшы бир деңгээлге мисалы Зарлык Камбаралиев деп айтканда мисалы азыр көп тааныбайт да. Зарлык Камбаралиев деп айтканда ошондой бир деңгээлге жетсем деген өзүмдүн бир ысым калтырып ат жасап ошол атыма иштегим келет. Ошо 5 жылда буюрса жакшы аракет кылсам балким ушундай болуп калабы деп. Аракетиңиз берекет болсун. Келген дагы бир билдирүү бар экен. Башка тилде дагы ырдай аласыздарбы? Мүмкүн болсо жанды үн менен аткарып берсеңиздер жакшы болот эле. Чоң рахмат дейт. Анан Гүлмайра Маттуу замандашыбыз жоолуктун баркын кетирбечи деп жөнөткөн экен. Бул жерде түз эфирде көрүп аткан экен. Баркын эмне кылып кетирип атам мен ошондо. Билбейм, бул угармандарыбыздын билдирүүсү экен. Эми албетте айттым го, сынчы көп болуш керек. Ар кимдин өзүнүн ою бар, бирок мен ал адамдардын ою менен жашай албайм да тилекке каршы. Мен өзүмдүн оюм бар, өзүмдүн жашоом бар. Мен аларга келип алардан акча сураган жокмун же алардын жашоосуна тийишкен жокмун дегендей. Ар кимибиз өзүбүз жашообуз менен жашоо атабыз бул деген Зарлык айткандай, биз эркин жашоодо жашайбыз, эркин мамлекетпиз, ошондуктан баарыбыз эркин жашаганга укугубуз бар деп ойлойм. А бирок мындай сын айткандагы бир чети шарият жагынан да жакшы, адамдардын күнөөсүн өзүнө алат да, ошондуктан күнөөлөрүмдү ала берсеңиздер болот. Жеке жашооңузду сандыктан чыгарып эле түгөй тапсаңыз экен дейт. 615 абоненти жөнөткөн экен. Буюрса аны деле Кудайым маңдайыма жазып койгондур. Балким эртең, балким бүгүн. Аны мен билбейм, бирок мен баягы азырынча деп салып койгом. Биз эми рубрикабызга кезек берели. Жакыныңдан жакшы сөз аяла. Жакыныңдан жакшы сөз аяла. Бир угарман, бир адамга байланышка чыгабыз. Сиздин жакын инсаныңыз болуш керек. Ал инсаныбыз сиздерди түз эфирге жок, жакшы сөзүңүздү аяп, аябай арнашыңыз керек да. Кимге чыгалы байланышкан? Атама чалайын ба? Атама чалып көрөйүн ба? Громкий кылам да. Азыр кое отуруңуз. Бул жака Айперге терип берсеңиз телефон номерин. 551. Азыр. Берсеңиз, ии.
Азыркы учурда жакыныңдан жакшы сөз аяба рубрикасы кыз Сайкал Кабылова атакесине телефон чалат. Чалып туруп урушуп салсам эмне болуп атасың деп. Түз эфирден, түз эфирде айтпай жок туруп айтпай, э? Анан эмне себептен бул жакта телефонун башкача десе дагы башка бир вариант айтасың? Не дейм эми ата? Мен жакшы көрөм дейм бе? Ошондой сөздөрдү көбүрөөк айтышыңыз керек. Алло. Алло, ата? Я. Атам өрсөң? Атам жок эле, ата болсо болосуң. А, Эйжан? Эмне кылып атасың? Үйдө. Эмне кылып атасыңар? Отурабыз. Эмне болду? Тамаш тиме чыгып атасың? Эй, эме тиги зарядкам өчүп калган болчу анан. Мен сени жакшы көрөм деп айтып коёюн дегем. Сен жакшы баласың. Көп жашо. Өмүрүң узун болсун. Жеңем аман эсен көз жар болсун. Бактылуу жашагыла. Рахмат. Каяктасың сен? Бир жакта отурам эч болсо. Укпайсыңбы сен мен? Анан эме? Да. Мен уктам, мен сага жакшы сөздөрүмдү чалып айтып атсам. Ошо Айбике чоң кыз болсун. Эмне болду эсе? Эме? Бир жака кетип атасың? Ооба, бир жака кетип атам. Алыс кыз. Алыстарга. Анан эме? Ошо жакшы жүргүлө барыңар. Мен силерди жакшы көрөм. Үйдө уктатасыңбы эмне? Я. Уктатасыңбы? Уктатпай болчумун да. Жакшы сөз. Менден биринчи болуп атасың. Ооба. Эмнеге? Таң калып атасың? Ооба, эмнеге? Тамаш тиме чалып ким бир жакта отурасыңбы сен? Жок эй, үйдүн саны түгөнүп калып ошо чалып атама жакшы сөздөрүмдү айтып коеюн дегем да, биякта ушундай эме этип атканбыз. Досторубуз болуп чалып ар кимибиз жакшы сөздөрдү айтып атканбыз да эми. Эмне деген оюн алчу? Досторлор болуп чалып. Эми жаман сөз айткандан көрө жакшы сөз айткан жакшы дей. Ошондой күн эмне? Ооба, бүгүн ошо. Мага жакшы сөз айткың келбей эле? Ооба, сен дагы жакшы бол анда. Кутмандуу кечиңиз менен, саламатсызбы? Мажитпа экен. Сиз түз эфирдесиз, Марал радиосу 24 ТВ каналынын көрөрмандары сизди азыркы учурда көрүп угуп атат. Кандайсыз анан, жакшыбы? Жакшы, рахмат. Чыгармачылыктан алыстап эле кайсыл жакта жүрөсүз? Азыр үйдө болчумун. Курулуш бүттүбү? Курулуш бүтөйүн деп атат буюрса. Ийгилик каалайбыз, жакшы бүтүп алдыңыз. Постоянно ушундай эфирде отурусуз. Дайыма эфирде отурганда эле айтабы сизге жакшы сөздөрүн. Эфирде отурганда жакшы сөздөр. Курулуш деген чыгармачылыкты азыр баштап алган деп айткан кыз Сайкал. Ошону жакшы ийгиликтүү бүтүп алыңыз, э? Ага. Жакшы туруңуз. Саламатта калыңыз. Чынында байкеме мындай жакшы сөз арнай эле ким аябай көп. Негизи эле биз баягы экөөбүз мен андан кийин эле мен да ошон үчүн удаа болуп калды. Ооба, анан баягы жакшы нерсе кылса карабайм деле да, жаман нерсе кылса ооруп эле урушуп эле анан айтып калат бул биздин эжебиз депчи. Азыр биринчи жолу угуп сага эмне болду айтып атат. Таңалган болуш керек э, уйкусу ачылып. Ошон үчүн айтпайм, тигип эфирде эле отурабыз. Программабыздын соңку билдирүүлөрүн окуп өтөйүн. Шариятты ырдаган туурабы дейт Азилет деген көрөрманыбыз жөнөткөн экен. Анан кыз Сайкал кандай андай сөздөргө көңүл бурба, сага жоолук аябай жакшы жарашкан, ийгилик каалайм дейт. Негизи жогоруда угарманыбызга суроосуна жооп берип койсоңуз, шариятты ырдаган туурабы дейт. Зарылык айтып өттү окшойт. Шариятта баягы жер, суу, таш, баягы бир эле адамга баягы жакшы маанай тартылбай турган ырларды ырдаса болот. Жакшы. Саламатсыздарбы дейт. Үнүңөргө береке, зарылык үнүң аябай сонун экен, дагы бир жандуу үн менен ырдап берчи дейт Гулира аттуу замандашыбыз жөнөткөн экен. Рахмат. Азыр ырданга убакыт барбы негизи? Бир ыр менен анда эфирди жыйынтыктайлы, э? Кайсыл ырды ырдап калалы?
А, дагы бир билдирүү бар экен. Салам, зарлык, жеке жашооң, үй бүлөң жөнүндө айта кетсең, каяктан кулоносуң, сайкалсага ийгилик, сулуулуктун символусуң дейт. Матчам. 933 абонентпи. Мен Ташкөмүр шаарында төрөлүп, Аксы деген райондун Авлетинден айылына төрөлүп өскөм. 95-чи жылкымын. 3-1 тууганым бар. Бир эже, бир байкем. Ошол. Жакшы. Өзүм үйдүн эң кичүүсүмүн. Анан кайсыл ырдайбыз? Эфирибиздин соңунда. Биз кайсыл чогуу ырдай турган ыр жокпу негизи? Өмүр деген ырды чогуу ырдап чыгарабыз. Жашырыбызды чыгарабыз буюрса жакында. Могу бүгүн аранжировкасы бүтөт экен ошолор. Өмүрдү барктап сезбеген арбын, балким кебирлер түшүнөт баркын. Кимдир бирөөгө аёосуз корсун, кимдир бирөөгө аябай зарсын. Өмүр, өмүр биздеп жанасын, өмүр, өмүр ойго саласын. Өмүр, өмүр колуңда сенин, кимди кай жерден качан аласын. Өмүр, өмүр биздеп жанасын, өмүр, өмүр ойго саласын. Өмүр, өмүр колуңда сенин, кимди кай жерден качан аласын. Таталбай өмүр дамын кетирип, жүргөндөрдүн бул күндөрү эскерет. Ойлоп алып мен да бир күн кетерим, жаш жүрөгүм жашагымды келтирет. Өмүр, өмүр биздеп жанасын, өмүр, өмүр ойго саласын. Өмүр, өмүр колуңда сенин, кимди кай жерден качан аласын. Өмүр, өмүр биздеп жанасын, өмүр, өмүр ойго саласын. Өмүр, өмүр колуңда сенин, кимди кай жерден качан аласын. Кимди кай жерден качан аласын. Биринчи жолурду атабыз. Кол чабуулар болсун. Анан программабыздын дагы жүрүшүндө сонун сөздөрдү айттыңыздар. Анан соңку программанын соңку учурунда дагы жакшы сөздөрүңүздү айтып, жалпы элге айтып алсаңыздар болот. Эркин микрофон сиздерге. Учурдан пайдаланып жалпы кыргыз элибизге тынчтык каалайбыз. Ар дайым ушундай заманыбыз тынч болсун. Жакшы күндөрдө дайыма бирге бололу. Анан бөлүнбөйлү башкысы. Бөлүнбөй баарыбыз биримдиктүү болот деп айткым келет биринчиден. Экинчиден сиздерге чоң рахмат. Баарыңыздарга чыгармачылык ийгилик каалайм. Бизди ушул эл менен байланыштырган бир өзүнчө бир көпүрө сиздер болосуздар. Ошого дагы да мындан ары да чоң-чоң ийгиликтерди каалайбыз. Бар болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Ошон үчүн алып коелу дерсең. Сайкала сизге сөз кезеги. Мен дагы биринчи кыргыз элиме тынччылык каалайм. Тынччылык болсо бизде баары болот. Буюрса Кыргызстандын келечегин оңдогон ай не деп патриотизм деп койбойсуз. Көз тийбесин, бар болгула, аман болгула дейт. Чыгармачылыгыңарга ийгилик, сонун дейт. Мына ушундай угармандарыбыз, көрөрмандарыбыз азыркы учурда смс билдирүүлөрүн жөнөтүүдө. Ал эми ардактуу замандаштар, биз Марал шоу программасын жыйынтыктайбыз. Бүгүн бир сааттык программада Кысайкал Кабылова жана Зарлык Камбаралиев болду. Баарыңыздарга көңүлдүү кеч каалайбыз.